Саламатсыздарбы, урматтуу студенттер! Биздин бүгүнкү сабагыбыздын темасы — Excel таблицалык редактору. Биз бул теманын ичинен Excelдин интерфейси менен таанышабыз. Excelдин интерфейси. Excel таблицалык редакторунун көрүнүшү ушул көрүнүштө болот. Биз таанышууда биринчи кезекте ушул китептин аталышы менен таанышсак, бул китептин аталышы ушул терезенин эң биринчи сабында, ортосунда жазылган болот. Бул китептин аталышы азырга книга 1 деп турат. Эгерде башка аталыш менен аталса, ушул жерге ушундай жазылат. Андан кийинки ушул документтин аталышы, экинчи тез иштөө панели дейлет. Бизде мына тез иштөө панели болот. Муну орусчасыга панель быстрого доступа деп коюлат. Андан кийин асты жагында турган катар менюлар катары деп коебуз. Бул менюлар катарында 8 вкладкасы бар. Андан кийин терезенин оң жагында жайгашкан мындай бир бурчунда жайгашкан иконкалар бар. Бул иконкалардын кызматы: биринчиде турганы бизде терезени төмөнгө жыят, түрүп коет. Экинчиде турганы бизде терезени өзүнө түрөт. Үчүнчү ушул терезени жабат. Андан кийинки эң чоң болгон катар сап бизде өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бул инструменттер панели деп коюлат. Инструменттер панели. Буларда ар бир менюнун вкладкасынын өзүндө өзүнчө инструменттери бар. Менюларды басканда өзүнчө вкладкалар, инструменттер панели ачылат. Андан кийинки бизде А1 деген бул ячейканын адреси. Андан кийинки анын жанындагы сап бизде мына көрсөтүлгөн сап, бул сап бизде формулалар катары деп айтылып коюлат. Андан кийинки сапты ала турган болсок, бул сап бизде бул саптын заголовкасы. Мындай айтканда катардын заголовкасы. Анан ушундай эле катар бизде тигиден болот. Бул мамычанын заголовкасы дейлет. Ушуну менен ушул терезеченин ичини толугу менен турушуну бизде жумушчу талаасы деп коет. Же болбосо рабочий поле деп коет. Андан кийин асты жагында бизде мына жазылган лист 1, 2, 3 делген сап бар. Мында бизде ушул барактардын аталышы жазылат, канча барак болсо. Андан кийинки сап бизде мына жерде көрүп турасыздар. Бул бизде барактын көрүнүш формасы. Андан кийинки сап ал бизде барактын масштабы, көрүнүшүнүн өлчөмү болот. Эми урматтуу студенттер, бүгүнкү Excelдин интерфейси менен тааныштыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.